Салам алейкум, достор! Түштүк Кореядан баарыңыздарга салам. Достор, бүгүн сиздерге эгиз эки Портер автоунаасын тартып көргөзөбүз жана ушул автоунаалар сатылат. Эгер кызыккандар болсо, жазсаңыздар болот. Так, бул Портерлерибиз экөө тең 2017ге 18, достор. Кыргызстанга жиберсеңиздер, алдырсаңыздар, жетишет. Так, эми Портер экөөбүздүн, бисмилля дегенде эле, экөөнүн тең акчасынан баштайлы видеону, көпкө узатпай. Так, бул автоунаабыз 4890 доллар, бунусу болсо 4990 доллар. Биздин кызмат акы, бүт баардыгы кошулганда ошончодон болот. 4890, 4990. Так, ошондо даяр, достор. Арты ушул сыяктуу будка болчу экөөнүн тең, а мындай борт коюлган, жаңы борттон. Мынакей, мунусу резиналары менен ушундай, а мунуку болсо резинасы жок, бирок ички абалдары дагы сонун, таза ушундай. Так, достор, сырткы абалынан баштасак, бул автоунаабыздын дөңгөлөктөрү, запаскалары жапжаңы болсо, а мунуку болсо, так, орто состоянияда. Так, дөңгөлөктөр арт жагы жакшы эле экөөнүн тең, достор. Бул жактан көрсөк, бул жакта жакшы эле рессорлор. Так, алты штук экен бул жагында. Бак болсо ушундай ичинен ачылат. Так, дөңгөлөк асты жагы да жакшы эле ушундай. Достор, бул автоунааларыбыз механика эмес, автомат, экөө тең автомат коробка, достор. Ошону эске алып коюңуздар, андан кийин карап байланышсаңыздар болот. Мунуку дискасы ушундай титановый болсо, мунуку жөнөкөй эле, бирок калпактары менен. Так, бул жактан тартып көргөзүп коелу. Баары сонун, стоптор бүтүн, парктрониктери бар. Ушундай Портер эки авто унаабыз. 4890дук Портерибиз менен баштайлы. Бисмилля деген эле, бисмилля деп эшикти ачалы акырын. Ачканда, мынакей, достор, ушундайлары бар, муну ачып койсоңуздар болот. Так, 2017, 11-ай, достор, 30-күн. Так, сиденьясында айрылган жерлери жок, тытылган жерлери жок ушундай. Бисмилля деп чыгалы. Чыкканда, достор, 124 000 пробегти көрсөтүп турат, бирок өзүңүздөр базадан текшерип алыңыздар канча экенин. Бул оригинал болбой калышы деле мүмкүн, ошону эске алып коюңуздар. Так, подогрев зеркала, подогрев сиденья бар, достор, ушундай. Так, бир аз булкуп калыптыр, достор, коробка. Болгондой айтыш керек. Смарт ключи бар, радио бар, достор. 연주자셨어요. 네. Иштейт. Ням-ням. Өтүп, печка иштейт, кондер иштейт, достор, ушундай. Видеорегистратор жок экен, тилекке каршы, бирок ключтөрү өз ордунда турат ушундай. Бисмилля деп түшүп, эми аркы жактан көрсөтөлү да, кийинки Портерибизге өтөлү. Мынакей, бисмилля деп ачканда, бул жакты көрсөңүздөр болот, баары сонун. Ушундай чоң чоң царапиналары жок, бир аз эле чыйылган. Кыргызстанга баргандан кийин жууп койсоңуздар, сыртына полировканын кереги деле жок. Эми экинчи Портерибизди көрсөтөлү, тааныштырып. Бисмилля деп ачканда, 2017, бул жактан көрсөңүздөр болот, 11-ай, 7-күн. Экөө тең 11-ай, бирөө 30 болсо, бирөө 7-күн, достор. Орундукта ушундай жеринде кичине тытылган сыяктуу, жыртылган сыяктуу жери бар. Муну Кыргызстанга барган экен, бир сыйра карап коюшуңуздар керек. Так, ошондо бисмилля деп олтурганда, булары заводской, достор. Өзүңүздөр Кыргызстанга барган экен, алып салсаңыздар болот ушундай. Так, бак жанып калган, 82 754 деп пробег көрсөтүп турат, бирок муну да өзүңүздөр базадан текшериңиздер, канча чыгат. Ал жерде стакан койсоңуздар болот. Подогрев зеркаласы бар, достор, бирок подогрев сиденье жок, тилекке каршы, ушундай. Видеорегистратору бар мында. Так, ключтөрү өз ордунда турат. Ушундай. Мында смарт ключу жана кошумча ушундай ключу бар. Так, ну, коробкасы буга караганда бир аз жакшы, достор. Ошо акчасына жараша да. Баары эле. Бисмилля деп түшөлү. Түшкөндө мынакей сыртынан өзүңүздөр карап, кайсы бири жагат, алсаңыздар болот. Эгер 8000 доллар берсеңиздер, муну берип, плюс муну кошуп беребиз дейинби, тамаша келиштирип беребиз, достор. Эгер жазган болсоңуздар WhatsAppтан, Владивостоктон айдап кетсеңиздер да болот. Бирок эми жетеби, жетпейби, аны өзүңүздөр караңыздар да. Владивостоктон бир сыйра текшертип, алыс жолго жарайбы, жарабайбы, карап көрүшүңүздөр керек да. Арзан портерлер булар, акчасына жараша болот. Так, эми Владивостокко 1000 долларга чыгарып беребиз. Документи менен десеңиздер, 1500 доллар, жок, 1600 доллар болуп калат. Документи менен 1600 долларга чыгарып беребиз. Ачкычты аласыздар, айдап кетесиздер, болду ошол. Контейнер менен салып бергиле десеңиздер, контейнер менен 2800гө салып беребиз. Кыргызстанга жетет, түшүрүп, растаможка кылып аласыздар. Растаможка 900 доллар, оформление 400 доллар, достор. Контейнерден түшүрүп берген үчүн 100 доллар төлөйсүздөр. Ошону менен сиздерге портер автоунаабыз жетип барат. Туманкалар жанбай калыптыр, жанагы жанбай, ошону бир сыйра текшерип, сиздерге көрсөтөлү. Мынакей, жанды. Ошол могул жеринде бирдеке жүрөт, достор. Ошону Кыргызстанга барганда карап коюшуңуздар керек. Ушундай. Эгер кызыккандар болсо, байланышка чыгыңыздар. Баарыңыздарга ден соолук жана ийгилик. Салам алейкум.